Таласта биринчи оюн, Таласта муундар аралык оюн башталды. 90дор жана 94төр буюрса биринчи оюнга чыгып атат. Эки команда тең ийгилик, күчтүүлөр утсун деген. Смотр. Оюнга настрой кандай? Таке, оюнга настрой кандай? Зырда. Зырда. Бүгүнкү оюнга кайсы командага болеть этейин деп атасыз? Биз албетте 95 кылабыз да. Өзүбүз 95 болгондо. Мурас калтырган эрендердин геройду көк бөрүнү баштап жатып, Кудай алдында бул оюнга ак жүрөгүм менен кирип, эрежени бузбай так сактап, ак ойнойм деп ант берем. Оомин. Ай, баракелде. Байке, бүгүнкү оюнга кандай даярдык, айтып коюңуз? Алла буюрса, жакшы. Рахмат, Кудай дейин. Кудай сон. 91дерге ийгилик. Кудай жакшы, аттар жакшы, балдар жакшы буюрса. Өзүңүз жетекчисиз. Буюрса. Толкунданып Кырсыктан тышкары аман эсен жакшы өтсүн. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Ат берген балдарга, оюнчуларга. Ассалому алейкум. Бул эми тойчу Коргонбаев тойчу. Ынтымак командасына барса, Жыргалбек уулу тойчу. 91лерде Коргонбаев тойчу. 30 секунд тойчу. Так, тойчу. Так, сага. Ажыреттин 1000 сом, ажырет. Турдугул, бул Турдугул эмес. Автомат. Ай, автомат. Автомат ушинтип азыр сонун алды эле. Жигиттер, келгиле эми. Белди бекем буалы да жакшылап ойнойлу эми. Таза оюн кылып берели. Күчтүүсү жеңсин, бирок колдон келген аракетибизди жакшылап ушу балдардын канча деген аркабызда балдар карап турат, ошолор мээнетин актайлы эми. Кел, жигиттер. Буюрса, даярдыктар жакшы, Кудайга шүгүр, аракет кылдык. Бул жерде Талас ичи, билесиздер, улактар жакшы өнүккөн. Ар бир поколение, ар бир муунда жакшы высший лигада, Кыргызстан сборныйында жүргөн балдар бар. Буюрса, эми алдыда оюн көрсөтөт, буйрукту утат. Бул биринчи ирет 92-жылкы агаларыбыз баштады оюнду. Мына эки оюнчу, эки күмүштөр. 95лерден бирөө келип койгула. 91лерден бирөө келип койгула. Кандайсыңар? Алгачкы жеңиш куттуу болсун. Ассалому алейкум. 5, 4, 3, 2, 1, стоп. Полуфиналга 94-жылкылар чыкты. 99-команда жылкы балдар ойнады. 99дардын үстүнөн жеңишке. Баратат 96 командасы аргымактын оозун тарткан, бирок өңөрү болуп эле. Ай, баракелде. Мына, мына. Эй, командалар. Нооруз тайказан түбүнө жакындап келдик. Ыңгайлуу учурду күтүп атат атаандашы, мына азыр бир шыйрактан кармап алып, Ноорузга тоскоолдук жаратып аткан атаандаштары 97лер. Сагынбеков Акыл, команда капитаны. Эсен уулу Өмүрбек кезектеги чабуулуна чыгып баратат. Таяныч менен. Жок, тиги артын алдын айтам, Оскар. Ошентип тегиз сандары 2-4. Биринчи тайм 8-минутта.